Бир саатта эле 3 миллион сомду кайтарып бердим, 3 миллион. Мына, ишенбесеңер, WhatsAppтагы ээсинин ыраазылык айтып турганын угасыздар, 3 миллион сомдун ээсинин. Бүгүн 27-июнь, бейшемби, 24-жыл. Кечээ кайрадан эле 3 миллион сом жетирип койдум деп. Бир Жожобаев деген бирөө Мерседестерин алып кетиптир. Кечээ көргөндөр көрдү болуш керек видеону. Дагы бир Кайратбек дегени дагы легковойун алып кетиптир. Ошо, в общем, экөө биригип 3 миллион сомдук дүйнөсүн алып кетиптир да, бербей жүрүшүптүр бир жылдан бери. Ана мына дешип. Анан менин видеом чыккандан кийин эле бир саат өтпөй кожоюну чалды. Байке, тигилер түтөп кетти, сиздин видеодон кийин эстерине келип жанталашып атышат, видеону өчүрүп койгуй деп атышат деген. Мына, WhatsAppтан угасыздар мына. Ошондо көрдүңөрбү? Бир саатта 3 миллион сомдук дүйнөнү кайтарып бердим, 3 миллион сомдук. Андыктан чоң акчага алдангандар, алдаткандар, WhatsApp'ыма чалгыла: 0509 33 32 31. Тез, эффективдүү, натыйжалуу кайтарып берем. Мына далили ошол WhatsAppтагы далили. Мен сүйлөп турган азамат WhatsAppтан ыраазылык болуп аткан, ыраазычылык айтып атканын угасыздар, ошол 3 миллион сомдун кожоюну. Мына, уккула. Нурлан байке, салам алейкум. Эме деп атат, могу 2-3 күндө коюп беребиз, алдырып тур, уят кылба, ана муну деп атышат да. Пока алып турбайлыбы, э? А, демек, значит, 3 миллион сомдук эмеңди кайрып берген атыптыр да. Менин видеом чыкканына бир саат боло элек болчу, бир саат эле эффект бериптир да, получается. Ооба, бир саатка жетпей эле эффект берди. Бирок азыр ошо неме дейт.